Иманына бауырым көңіл бөлген. Қомыз алсаң, айтыста қолың мерген. Елмірбекте інімнен айналайын, сөз баста деп қонаққа жолым берген. Ақ қалпақты ағайын, армысыңдар, төкмесіне құрметтеп төрім берген. Ақынға ақынын қариядай құрмет тұтып, баладай еркелетіп орын берген ай. Ей, бәле. Оу, жетелі жігіт өсет елге үйір боп, жемісті ағаш өседі жерге үйір боп. Хазірет пен Мәмбеттер кетті ау жаңа бір-бірін бұдан кейін көрмейін деп. Ал енді біз сыйласып айтсайық, қол шапсаң қос ақынды бөлмейін деп. Қырғыздан шығып тұрса ел Мейірбек, қазақтардан келіп тұр ер Мейірбек ай. Ей, бәле, бай, баракалда, баракалда. Оу, батырлыққа келгенде манасы бар, ақындықта барпыдай бабасы бар. Ер табылды Құрманбек, ерлер еді жұрт десе жүрегінде наласы бар. Кешегі жеңі жоқ пен молда қылыш, залқарлар ет заманға наласы бар. Өз елін өз ұлынан биік қойған Құрманжан датқасынды анасы бар. Ырысбайлар жалғаған манасшылық дәстүрдің саяқбайдай сағасы бар. Дүйсеқұл Чопоқов пен Чолпанбайлар соғыста даңқы шыққан дара шығар. Атилланы ойнаған Европада Мұратбек Рысқұлов аға шығар. Болатбек Шәмшиевті білгін келсе, Қараш-қараш фильмін қарашы бар. Режиссер боп шіренген кім болса да Төлеміш Өкеевпен таласып ал. Сүймен құлдар ойнаған басты рөлді тарихта бар киноның бағашылар. Естебес Әшірәлі жырларынан жүректерге бұл елдің дауа шығар. Өмірге ел деп келіп, ел деп кеткен кешегі Елмірбектей баласы бар. Ей, бәле. Жеңішбек аллар аман болса, айтысқа ағайынның бәрі асығар. Жалалабад жаңарып жатқан шаһар, Нарынның еті түгіл ауасы бал. Чүй мен Ош жер жемістің отанындай ыстық көлдің шипалы жағасы бар. Спортта бағы жанған мықты болсаң, таластың ұлдарымен таласып ал. Баткенде туғандардың бәрі батыр, дұшпанын шекарадан әр асырар. Ынтымақ Манас үйін ашып жатқан ырысты Бішкектейтін қаласы бар. Ақ қалпақты ағайын атқа қонса, жасырынып қалуға жауасы қар. Ассалаумағалейкум қалың қырғыз, ерлікке куә болған даласы бар. 5 жасар баласына найза берсең, 5 дұшпанды құлатар шамасы бар. Ей, бәле, баракалда, баракалда. Оу, жақсылықтың кеп тұрған жаршысындай, асықтың інім келді алшысындай. Жаңа ғана бұл жерде орныңды отқан Мәмбеттің жартысының жартысындай. Еліңнің махаббатын иемденші Елмірбек ұстазыңның айтысындай. Оу, жасталап топқа кірді мақтан елім. Сеніміңді шапса екен ақтап ерің. Мен өткеннен айтайын бір оқиға. Осылай тарихтан сыр тартқан едім. Бұрында Қазақстанда айтыс болып, жас болып жырдың отын жаққан едім. Елмірбек бәйкемен айтысқанда ағама жырдан шапан жапқан едім. Ол агам айтыстагы аргымак кой жанында жас тулпар боп чапкан эдим. Эни болуп айтыста изет жасап, агам деп аркасынан каккан эдим. Агам бірақ өмірде өткен кезде өкінішті ішімнен айтқан едім. Оу, естелік қалды дейсің содан қандай. Екі ақын елге шығып қол алғандай. Елмірбек бәйке өмірден ерте кетіп, жанымның жапырағы тоналғандай. Қазақ қырғыз қайырылғырды топқа қосқан арғымағы қапыда жоғалғандай. Оу, енді бүгін қуанып тұрмын бүгін, көңілім таң-тамаша бола алғандай. Ағам болып қоштасқан Елмейірбек, інім болып қайтадан оралғандай. Ай. Баракелде, баракелде. Анда Элмирбек Иманалиев. Айланам борум демиңден, оң айланам борум кебиңден. Айталектеле кол чапкан айланайын элимден. Ал рас Элмирбек болуп калганым энчиленген сый экен эгем таала Теңирден. Эми чал куйрук болчу жабагың, элим чаң чыгарат карагын. Кемеңгер асыл устатым келтире таккан каккан такамды кечүүдөн тайбас таманым. Бүгүн сынайын дедим багымды сынбасын шагы баланын. Бул Мейирбектей жан агам илгериң устатым менен айтышкан кебин уксам аганын. Эң Элмирбектин элине андан Элмирбек айтсын саламын. Көлөм жактан карасагың, Элмиш Мамбеттин келет жарымы. Бирок өнөр жактан карасак, кем калышпайт кадыры. Катуу болсоң экен дейм бүгүн казагымдын сабыры. Көрүнүп турат абыдан бүгүн көздөрүнүн жалыны. Илгеркиден санадың, мен даң изилдеп жүргөн баламын. Артын чубап жүрөбүз азыр Арыстанбектей бабанын. Толуктасам деп жүрөм, койгон бизге талабын Токтогулдай бабанын. Азыр Токтогулдун залында Токтогулдун айттыңыз. Андай зал каралардын байекең элесин көзгө тарттыңыз. Топтолсо кыргыз эл бүгүн, токомдуң айтсам мен бүгүн. Ошондой көсөм атам сыяктуу көтөрсөм деймин эл жүгүн. Ал атам чындык деп элден куулуп, чымындай жаны куурулуп, таман эти туурулуп да тарзындан да буулугуп. Кууралып азап тартса да Кудайга үнүң угулуп, акырың ишиң ак экен айлына келди бурулуп. Андадан арзыматтар көп болгон ар күнүң алты кубулуп, байдын берген ашын ал бакытындай туюнуп, одасын айткан аларгаң оозунан ыры куюлуп, эмиң алаң казары дүйнөдө алдырбай майда чүйдөгө, толук эл жашайт бүгүндө Токтогулду туу кылып. Азыр замандан заман жалгашып, закымын мезгил карматып, кыргыздар жеттик бүгүнгү кылымдын жолун чаңдатып. Азырдан арзыматтын ролу бар, болгонун актерлору жатат алмашып. Эми андайлардын, туугандар, биз ар бунун көрдүк турмушта. Түмөн ойдун түйүнү түшүнө билсең бир нуска. Эй, толуп атат арзымат, азыр токтогул керек кыргызга. Эй, баракелде, баракелде. Мейирбектей агабыз бүгүн келип турган убагы, ак тилек айтып кыргызга төгүп турган убагы. Бул казагым дагы мыктың эл, көп элес көзгө тартышат. Биздин казак бауырлар устатымдын эл Мейирбек деп айтышат. Анан Мейирбектин айтышат. Уча турган бул агам канатым болот турбайбы? Кыргызга келген карачы жаңакым болот турбайбы? Жарым жартылай болсо да адашым болот турбайбы? Адашымды бүгүн бир алдыга сүрө бырдайлы. Эми Мейирбекти карасам, бул мендей эле көрүнөт. 10 жаш улуу болсо да теңдей эле көрүнөт. Улуу урматтуу агабыз, менин ушуга санаам сөгүлөт. Ал ырас ага таң калып турат эл деле, таң калып турмун мен деле. Жанагаң оң өзүң айтып өт, ушул жаштыгың сырың эмнедең? Эй, бале. О, Замирбек Амантайлар бас ақыны, Елмірбектер айтыстың жас ақыны. Іріктеуге келгенде барлығының сен боп тұрсың сескеніп сасатыны. Өзіңмен шыққандардың сахнада қолында тұрады екен нашатыры. Ол рас, таласпайық, жарасайық. Екі елдің болайық дос ақыны. Қызығыңды келіп тұр қыздыруға, қырғыз бенен қазақтың қос ақыны ау-ай. Жақсылыққа белгі дейміз, қасыма індішегім келді дейміз. Жастығыңның деп отыр сыры неде? Қайтеміз жауап беріп енді дейміз. Қайдағы жоқ сұрақты қоятұғын балалықтан қаптырған белгі дейміз. Ол рас, жас көрінсем себебі бар. Мына жер айтылатын орны дейміз. Елмірбек бәйкенің де бүкіл қазақ тек қана жымиғанын көрді дейміз. Сондықтан себебі сол жастығымның. Інішек мәмілеге келді дейміз. Елмірбек бәйкеменен екеуіміз ешқашан біреулерге ренжімейміз ай. Оу, қызыл тілім інішек алмас болған. Айналдым қанатыңнан талмас болған. Жас болсам да жарқырайым деп отырсың. Бауырымсың бір туған қандас болған. Әкесін бодандықтан құтқарғанда Арыстанбек сенен де жап-жас болған. Сондықтан баламын деп айтпа енді. Бұл сахна емес қой алғаш қордан. Оу, жұртына қорған болып сендей жаста Жүсіп атаң білесің ел басқарған ай. Ей, бале, баракелде, баракелде. Оу, Елмірбегінің бүйдеді, құлағыңа құй деді. Жастығымды сөз қылып айтқаныңа інішек, Көңілімнің демеймін, мұнарасы күйреді. Елмірбек сенің ұстазың, Елмірбек сенің ұстазың. Біздер кеше келгенде сағындық сол бейнені, бата оқып рухына. Көріп қайттық біз кеше жеңгемізді үйдегі. Өйткені сенің ұстазың екі елге де сыйлы еді. Қазақты да сүйдеді, қырғызды да сүйдеді. Бүтін рулы бір елдің намысына тимеді. Оу, ағалардың жолын ендеше балалары дәл бүгін жалғап тұрса игі еді. Айырылмастай досыңа қайырылмастай сөз айтып, сүйегімізден өтпесін сүйір тілдің сүймені, қайтеміз босқа ән қылып, оу, әкетпейміз мәңгілік Елмірбек пен Ораздай ерлерден қалған дүниені уай. Қызық думан кетпесін қызыл желек байрақтан, жеті деген цифрды қастерлейді бұл қырғыз. Алсаңыздар да қай жақтан, жеті әкенің сөзінде теңіздей терең ой жатқан, жеті бірдей облыс қазаныңды қайнатқан. Оу, жеті кен жұлдыз шыққанда жердің бетін жайнатқан. Жетінің бірі Қыдыр деп төкпесін төрде сайратқан. Алты бірдей атаулы мерекесіне айтыс қып, тарихына бойлатқан. Айтыстың өзі бір той ғой, ақындар келіп дәл бүгін алыс жақын аймақтан. Осыны бүгін қосқанда қырғыздар мықты екен ғой. Жеті бірдей мейрамын бір айтыспенен тойлатқан. Қайткенменен бойыңда ер Манастың қаны бар, дұшпанға бармақ шайнатқан, жағасында жасырған бір ақ оқпенен Қытайдың жеті ханын жайратқан. Ей, баракелді, кезек беріңіз. Оу, айналайын інішек, айналайын інішек, бірге туған бауырдай. Сес көрсеткің келе ме жолбарыстың жонындай, өзіңе тән айлаң бар өрмекшінің торындай. Оу, түзу болсын ниетің Советский деген көшенің жаңа төселген жолындай. Ізімнен ерген інімсің, атуға сені келгем жоқ. Ақ келтенің оғындай тойыңа келіп дәл бүгін қазаныңды төңкерер мен емеспін бауырым Несқара менен Қоңырбай. Айналайын інішек, қомызыңды алып қолыңа, сөйлей бер сөзден жаңылмай, не десек те ағайын ұрпаққа қалсын ұл өнер, айтым атып атамның артында қалған томындай. Баламын деген киши жок, байкемдин андан иши жок. Андай байке сөздөрдүн айтканым деле жок эле, тапканым деле жок эле. Мейирбек агам карасам ушун илгеретен бери шок эле. Ал рас Абдырахманов атамдын айтып өткөн чагыңыз. Анын айтып өткөн соң ачылсын тоодой багыңыз. Кече совет тоорунда, кече совет коомунда ооматтуу болуп такталган 15 элди башкарган дал ошол Ыстакеңдин өзүнө кемчилигин кес айткан киши карап туруп көзүнө. Ошондой болгон аталар, кандай болгон атадан аруак бизге тийсин баталар. Казак менен кыргыздар ушинтип арубакта жашаңар. Айланайын кыргызым, асманда жансын жылдызың. Казак менен кыргыздын байкап турсак илгертен, ак чорго болгон мингени, акыйкат болгон билгени, көк чорго болгон мингени, көсөмдүк болгон билгени. Азыркы күндө дагы да айкалышат тилдери. Ошон үчүн арубак экиң элден ынтымак болсо кенде бурдайлы башыбызга. Аллах Таалай консо экен деп ырдайлы. Азыр дүйнөнү карап олтурсак, баарынан ачык коюну батыштын жаман оюлу оюну. Башка элдерге тымызын, алардын башына тийди союлу. Ошолордой бир мисал: украин менен орустун, алар уруштуруп коюшту. Эки элге бир сөөк ыргыткан дал ошолор болушту. Алардай болбой, ал ырас. Азыр тутантып жашыл чырпыгын, туурадан тилеп кырсыгын, тууганга тууган бул күндө туштап турат мылтыгын. Алар кырылып атат дагы эле кыйла тилеп кырсыгын. Эки элди сактоо уруштан эң негизги парыз экен элчи менен ырчынын. Калдайган дүйнөң ичинде казак, кыргыз аз элбиз, кашкасындай жылкынын. Азыр бизди кагыштырсам деген көп, качышын тилеп ыркыңын. Азыр да казак, кыргыз ортосун, баурум, кагыштырсам деген көп, чалмакей чалып ортодон чабыштырсам деген көп, тизгиниңди тизеге чалыштырсам деген көп. Асман менен карачы, акыры жери тоо ташын, айланган куу оокасын алып тынсам деген көп, тирөөлүкөң айлантып майып кылсам деген көп. Ошолорго алдырбай, азыр карап олтурсак, башкача чыгып сүйлөмү бассам деп бүткүл дүйнөнү батышын кылат далалат. Алардын көнүп берсеги гына көздөрүңдөн кайран эл көз жаш тургай канагат. Мамлекет бүгүнкү Манастан калган аманат, өлкөбүздүн урпакаң өткөрсөк деймин саламат. Казак, кыргыз эгиз эл, телегейи тегиз эл, калтарыткан дүйнөнү буйруса кайрадан курсун каганат. Эй, бале, чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Мейирбек Султанхан, Элмирбек Иманалиев. Дей алмаймыз, інішек, алдартымды орады. Жап жас болып байқадым, саясатты соғады. О, саясатты сөз қылдың, жер жаһанға жар салған. Украина мен Ресейді айтып жатсың бұл күні арылмаған сарсаңнан. Қазақтар мен қырғыздар бақытты халық екен ғой. Атыспен емес, әр күнін айтыспенен қарсы алған ай. Эй, бале, баракалда, баракалда. Мейірлан бәйке десеңіз, сабыр сақтап шыдайын, бір тілекті айтайын, сосын орнынан тұрайын. Айналайын Елмірбек, айналайын Елмірбек. Қабағыңды бағып дәл бүгін, оу, ағаң боп сені ұғайын. Елмірбектей бәйкенің ғұмырын емес, өзіңе тұғырын берсін Құдайым. Елмірбектей атыңа сай болып сенде бұйырса, екі елге де ең сыйлы ортақ ақын бол ылайым. Омин, омин. Баракалда.